Шайырбек Ташиев чын эле кармалдыбы? Бул боюнча сот тармакта маалымат тараган. Анткени менен жогорку кеңеш сөздү төгүндөдү. Парламент эл өкүлүн кармоо үчүн башкы прокурордон сурам түшүшү керектиги же депутатты кылмыш үстүнөн кармоого болорун белгиледи. Жогорку кеңешке мындай документ түшкөн эмес. Ал эми өздүк маалымат булактар Шайырбек Ташиев Бишкекте экенин билдиришти. Элдар Жакыпбеков кармалганы тастыкталды. Башкы прокуратура УКМКнын Бишкек боюнча башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Элдар Жакыпбековду аскер прокуратурасы кармаганын тастыктады. Бирок эмнеге айыпталып жатканы айтылган жок. Буга чейин өздүк булактар Жакыпбеков коррупцияга шектелип кармалганын билдирген. Саламатсыңарбы жолдоштор? УКМКнын жаңы Кызыл Белес эс алуу комплекси ачылды. Аталган жай Чүй облусунун Аламөдүн районуна караштуу Ташмойнок айыл аймагында орун алган. Анын ачылуу иш-чарасына министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы генерал-полковник Камчыбек Ташиев, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Азамат Осмонов, УКМК ардагерлери жана өздүк курам катышты. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, бүгүн биз ушул мекенибиздин, Ала Тообуздун эң төрүндө, жакшы жерде Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине дагы бир объектин ачып отурабыз. Бул объектибиз баарыбыздын ушу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде эмгектенген кызматкерлердин, ветерандардын, алардын үй бүлөлөрүнүн дем алуу жайы болуп эсептелинет. Биз мындай дем алуу жайына мына ушул акыркы эгемендик алганыбыздан бери 35 жылдан бери мындай дем алуу жайыбыз болгон эмес. Жалпы 19 гектар аянтты элеген комплексте эс алуу үчүн заманбап шарттар түзүлгөн. Анда ар биринин аянты 60 квадрат метрди түзгөн 15 эс алуу үйү курулган. Үйлөрдүн ичинде жатакана, ашкана, холл жана жуунуучу жайлар бар. Ошондой эле кыш мезгилинде лыжа тебүү үчүн мүмкүнчүлүктөр түзүлүп, 600 метрди түзгөн асма жол каралган. Өздөрү көрүп тургандай, тоодун башында бардык лыжа тепкенге ушундай келип шар түзүлүп атат, жайкысын келип үй бүлөсү менен эс алып деп мынакей коттедждердин баарын куруп коюптур. Абдан жакшы шарттар түзүлүп атат. Бул эми баягы акыркы убакытта көрүлүп аткан комфорттун бирөөсү да турабы. Буюрса мындан 2-3 жыл мурда пансионатыбызды кандай жакшы деңгээлге жеткирип курду. Имараттар курулуп бүтүрдү. Бул кызматкерлерге иштеш гана калды. Билбейм, мындан башка кандай шарт түзүлүшү мүмкүн. Абдан жакшы шарттар түзүлүп атат. Эми баа заман өзгөргөнгө жараша бул шарттар да өзгөрүп атат да. Жаңы технологиялар пайда болуп атат. Жаңы автоматика бардыгы. Ошонго жараша мына биздин эс алуу борбору ошол замандагы өзгөрүүлөргө жараша курулуп, балдарга аябай жакшы шарттар түзүлүп, иштегенге, эс алганга жакшы шарттар түзүлүп атат. Биз ошого ардагерлер аябай кубанычтабыз. Иш-чаранын жүрүшүндө Камчыбек Ташиев быйыл 2025 жыл мамлекетте, анын ичинде экономика багытында ийри өсүштөр орун алып, коопсуздук кызматы тарабынан да ийгиликтүү жыйынтыктар болгонун белгиледи. Аны менен катар келерки 2026 жылы бул көрсөткүчтү дагы көбөйтүү максатында коюлган иш пландардын негизги багыттарына токтолду. Төрага мамлекеттин экономикасынын ийгилиги үчүн жаңы жылдын 1-январынан тарта өлкөдөгү ишкерлерди колдоо негизги приоритеттердин бири болорун белгиледи. Мындан улам УКМК жана бардык укук коргоо органдары тарабынан ишкерлерди ар тараптуу текшерүүлөр токтотуларын маалымдады. Быйылкы жылдан дагы жакшы жетишибиз керек. Андыктан биз эмне кылышыбыз керек? Негизинен биз ишкерлерге жардам беришибиз керек. Бизнес жасаган адамдарга жардам беришибиз керек. Мына мен бардыгыңыздардын алдыңарда тапшырма коюп кетем. Эмдиги жылдан баштап 2026 жылдын 1-январынан баштап укук коргоо органдары, коопсуздукту сактоо органдары бирөөңөр дагы бир дагы ишкерди текшербешиңер керек. Ишкерлерди текшерүүнү токтотобуз. Ишкерлерге экономикалык чоң эркиндикти беришибиз керек. Туура ошол ишкерлердин арасында жанагы салык төлөбөгөн, контрабанда менен иштеген, мыйзамдарыбызды өтө орчундуу, олуттуу бузган адамдар болушу мүмкүн. Аларды биз даана точечный гана иштешибиз керек. Ал эми калган ишкерлерге бир дагы ишкерлерди текшербешиңер керек. Бул экономикалык жагынан.
Ошондой эле келерки жылдан коррупция менен аеосуз күрөш уланаарын белгиледи. Тагыраагы кайсы гана мамлекеттик орган өзгөчө финансы, энергетика, тоо кен тармагында, калкты тейлөө борборлорунда жемкорлукка каршы текшерүү иштери кызуу уланмакчы. Мамлекеттин казынасына сол колун салган ар бир айыл өкмөттөгү жөнөкөй кызматкерлерден тарта жогорку чиновниктерге чейин жазага тартылаарын кошумчалады. 2026 жылдын 1 январынан баштап мамлекеттик органдарда иштеген, мамлекеттик органдардын ичиндеги уюшкан же болбосо өзүнчө бир отдельный коррупциялык кылмыштарды ачышыбыз керек. 2026 жылдын аягына чейин мамлекеттик органдардын баарында коррупциялык элементтерди толук жойгонго аракет кылышыбыз керек. Бардык күч аракетибизди коррупция менен күрөшүүгө багытташыбыз керек. Себеби негизден акыркы маалдарда ишкерлерди, көптөгөн ишкерлерди, мамлекеттик органдарда иштегендер, жанагы уюшкан кылмыштуулук топторго байланыштуу деп туруп жоопко тарткан убактарыбыз көп болду. Туура алар байланышкан. Эми мындан ары ушул статьялар менен жоопко эч кимди тартпагыла. Уюшкан кылмыштуулук топко тиешеси бар деген статья менен эч кимди жоопко тартпашыңар керек. Эмне үчүн? Себеби уюшкан кылмыштуулук топтун өзү бизде жок. Кыргызстанда. Бүгүнкү күндө ошо уюшкан кылмыштуулук топту издеп да таппайсың. Демек алар боюнча алар менен байланыштуу болгон бир дагы ишкер же мамлекеттик органдын адамдары же башка адамдарды жоопко тартууну токтотушубуз керек. Андан көрө дагы бир жолу айтып өтөйүн. Биз бардык күч аракетибизди коррупцияны жоюу боюнча, айрыкча мамлекеттик органдардын арасындагы кызматкерлердин, жетекчилердин коррупциялык элементтерин жоюуга багытталышыбыз керек. Бул деген бир эле облустук жетекчилерге же болбосо мына бул центральный аппаратка эмес, ар бир райондук отделге тиешелүү болот. Мындан ары мен өзүм жеке ар бир райондогу коррупциялык кылмыштуулукка, коррупциялык элементтерге күрөшүү кандай деңгээлде жүрүп жатат, жана ошонун жыйынтыктары кандай болуп атат, ар бир районду өзүм текшерип чыгамын. Андан соң Камчыбек Ташиев баш болгон коопсуздук кызматкерлери жана ардагерлер жаңы ачылган Кызыл Белес эс алуу комплексинин лента кесүү жөрөлгөсүн кылып, жалпы түзүлгөн шарттар менен таанышып чыгышты. Бир семьяга. Бир семьяга. Бул да раздвигаться этет да. Деге жазылып бир семьяга берсе болот. Янында террасасы. Кафе тиги летний террасабыздагы баардык жалпы Турзада Сыдыкова, Кудайкалы Сумаралиев, регион Чүй облусу. Мен 90 жашка чыксам дагы, эгерде элимдин башына караган күн түшүп кала турган болсо, таягымды таянып алып туруп, элдин алдында туруп, элди коргоого биринчи мен аттанам тууган. Мен намысымды төбөлөтпөйм. Себеби мен кыргыздын намыстуу бийик тута турган, намыс үчүн жанын бере турган кыргыз жигиттерин биримин тууганда. Мен силердин балдарыңар. Германияга дарылануу үчүн барган министрлер кабинетинин төрагасынын мурдагы орун басары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн таңкы саат 3-төрдө Кыргызстанга келди. Белгилүү болгондой 11 февралда генерал Германиянын Мюнхен шаарында дарыланып жүргөндө аны кызматтан алуу боюнча мамлекет башчы Садыр Жапаровдун күтүүсүз чечими жарыяланган. Ал маалыматтан соң социалдык тармактын колдонуучулары Камчыбек Ташиевдин Кыргызстанга келер келбеси боюнча ар кандай божомолдорду жоруй башташкан. Деген менен генерал-полковник өлкө тарыхында мекенин сатылбаган саясатчылардын сап башында экендигин, аны жакындан алыстан тааныгандардын баары четинен айтып келишкени белгилүү. Ал эле эмес акыркы жылдары мамлекеттик каралар башкарып калган кыйын кырдаалдан тазалап, өлкөнү өнүктүрүүгө кошкон салымы эбегейсиз экенин эске алганда, анын мамлекет башчы менен тең тайлаша аткарган иштерин эч ким жокко чыгара албайт дейт эксперттер. Эми Камчыбек Кыдыршаевдин мүнөзүн дагы жакшы билебиз. Ал ар дайым
өзүнүн айткан сөзүндө турган мекенчил, достукка бекем, бүт буга чейин мейли бийликте болобу, бийликте эмеспи, дайыма мамлекет үчүн аракет кылып келген инсан экендигин билебиз. Мына соңку 5 жыл аралыгында дагы президенттин ушу тапшырмасы менен ушул өлкөдө чоң өзгөрүүлөрдү жасалышына мына экөөнүн биргелешкен аракети өзүнчө бир уникалдуу өрнөк болду. Ошон үчүн Камчыбек Кыдыршаевич мейли азыр кызматта болобу, кызматта болбойбу, ал дайыма өзүнүн мекенчилдиги менен, мамлекетчилдиги менен өзгөчөлөнөт. Ошон үчүн бул ооруп атканда эми Кыргызстанга келбейт, эми чет өлкөдө калат деген ар кандай да сөздөр болуп кетпедиби? Бул менен мына ал эки достун ортосундагы мамилени дагы араздаштырууга жасалган бир сөздөр деп билебиз. Ал эми Камчыбек Кыдыршаевич бүгүн эртең менен келди. Ал эч жакка качып кете турган мындай бир инсан эмес. Ал арада Ажо Садыр Жапаров да акыркы окуялар боюнча үн катты. Бүгүн өлкө башчынын бир топ жылдан берки саясаттагы үзөңгүлөшүн күтүүсүз кызматтан алып салышы коомчулукта кызуу талкууланып, эки саясатчынын мамилесиндеги ажырым, кадрдык өзгөрүүлөр тууралуу ар кандай айың сөздөр боюнча маек берген. УКМК өзүнө жүктөлгөн миссияны толук аткарды. Айрым багыттарда аны ашыгы менен да аткарды десек болот. Бирок мамлекет деген тирүү организм, ал дайыма өсүп, өзгөрүп турушу керек. Кече улуттук коопсуздук алдында башка чакырыктар турса, бүгүн таптакыр башка чакырыктар турат. Ушул реалдуулуктарды эске алуу менен УКМКда сапаттуу, заманбап коркунучтарга жана глобалдык өзгөрүүлөргө жооп бере турган реформа жүргүзүлөт. Дүйнө өзгөрүп жатат. Ошого жараша биздин мамлекеттик институттарда алдыга жылып, жаңыланып турушу зарыл. Аны улай буга чейин коомчулукта бул окуяларды Атамбаев жана Жээнбековдардын тандемине салыштырып, Садыр Жапаров да досун сатты деген комментарийлер байма-бай жазылып, эки дос эки жолго түшүп, алардын ортосунда ажырым пайда болду деген сөздөргө да кенен токтолгон. Достугубуз кала берет. Камчыбек Кыдыршаевичти кызматтан аларда ал менен байланышып, кырдаалды түшүндүрүп, анан чечим кабыл алдым. Жогоруда айтканымдай, менин чечимим мамлекетибиздин, элибиздин тынчтыгы, биримдиги үчүн кабыл алынды. Биздин достугубуз кайсыл бир кызматка же кандайдыр бир кызыкчылыкка байлоо туура эмес. Ал эми буга чейин мындай ажырымдын алдын алып, элдин тынчтыгы үчүн ортодогу чагымчылдарга жем кылбай, эки досту элдештирүү керек деп парламенттин бийик трибунасында депутат айым Камила Талиева ачык айтып чыккан. Анын мындай пикирин башка коомдук ишмерлер да кубаттап, үчүнчү күчтөргө жем кылбай тез арада бир малага келиши керек дешет. Буга чейин 5 жылда кандай ушундай сакталып келсе, мындан кийин дагы ошону сакташ үчүн эки досту мындан ары дагы ынтымагын арттырып, ортодо арачы болуп берели деген идея бул колдоого аларлык көрүнүш. Себеби экөөнү бүгүнкү күндө араздаштырууну каалаган, ошону күчөтө турган атайын күчтөр дагы бар. Буга чейин дайыма кызматта турганда жагалданып келген, дайыма өзүнүн мактоо сөздөрүн айткандай айтып келгендер 360 градуска өзгөргөн учур буга чейин деле биз көрүп келдик. Ошон үчүн бул буга чейинки жасалган кызматы, өлкө үчүн, мамлекет үчүн жасаган аракетин такыр жокко чыгарууга болбойт. Ошон үчүн өлкөдөгү кайра ушул экөөнү араздаштырууга же болбосо Камчыбек Кыдыршаевичтин иш аракетин жокко чыгарууга жасалган аракеттер албетте бүгүнкү күндө туура эмес. Кайра экөөнү ынтымакташтырып, экөөнүн достук мамилесин мындан ары да өлкөнүн стабилдүүлүгү үчүн дагы бекемдеш үчүн болгон мындай бир өлкөнүн келечегине кам көргөн күчтөр ошого болгон салымын кошуш керек деп ойлойм. Эки дос булар качан дос болгон? Өтө кыйын кезеңде. Кыргызстан кыргыз эли тормого батып турган убакта, ошол убакта душмандар менен кошо салгылашып жүрүп, темир тордун аркасында камалып жаткан убакта дагы бири-бирин кучакташкан дос болуп, эч качан мындай бири-бирин кыйган эмес. Ошо Садыр Жапаров кыйналып түрмөдө жаткан убакта дагы чыгаргыла, ошонун ордуна мен жатайын деп кандай жүрөгүн берип, кандай көз жашын төккөн ошол Кыдыршаевич. Анан булардын достугу эл үчүн, жер үчүн достугу эч качан ажырабайт.
Камчыбек Кыдыршаевич Садыжапаровдун канаты. Иштен кетери менен кандай шылуундар акмактар кетип Германияга качып кетти, бүттү, кайра келбейт деп ойлошту окшойт да. Аркасынан шоо атышат да. Арган бир Кудайдан коркпогон акмактар экен да. Мындан сырткары бул окуяларга байланыштуу апта башында президенттик шайлоонун мөөнөтүнө байланыштуу 75 киши кол койгон кайрылуу тараган. Атайын кызматтын башчысынын кызматынан алынышына себеп катары көрсөтүлгөн. Садыр Жапаров учурда бул боюнча тергөө иштери аягына чыккан соң үн катарын кошумчалаган. Бирок буга чейин Камчыбек Ташиев Германияга дарылануу үчүн барган учурда кызматтан алынганы күтүүсүз болгонун билдирген. Андан сырткары акыркы жагдайлар боюнча атайын кызматтын мурдагы башчысы да алдыңкы күндөр ачык айкын жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө маалымат жыйын берери күтүлүүдө. Нурзат Көчөмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек.